Жолдош президент, техникалар кароого тизилди. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы генерал Ташиев. Мисалы үчүн, сигнал түшсө, ошол дарек боюнча жеткизип барат, багыт боюнча. Жана ошондой эле GPS системасы да бар экен да. GPS системалары и бул жерде рация үлгүсү, кайсы менен, мисалы, сырттагы адамдар менен, ичиндеги баары менен байланышып турат. Дагы бир эмеси, ичинде кондиционери бар, жылуу кышында, жайкысы салкын. Куткаруучулар үчүн дагы бир жакшы нерселер мынакей мотопила. Мисалы, жыгачтарды аралап кесүүдө, электр системалары жабыркаган болсо, аларды суу менен өчүрө албайбыз, ал үчүн огнетушитель менен баардыгы жабдыкталган. Рукавдардын баардыгы өз өздүгүндө. Бул жерде насостордун күчү мурдагы техникалардыкы 40 болсо атмосфера, булардыкы 50дөн 60ка чейин атмосфера, күчтүүрөөк. Баардык сапатка азыркы заманбап технология өсүп атат, этаждар көбөйүп атат, ошого байланыштуу булардын насостук мощносту дагы кичине күчтүүрөөк. Бул автоунаанын Хово автоунаасынан өзгөчөлүгү болуп, бул Хово Ситрак. Бунун цистернанын сыйымдуулугу 8 тонна. Бул деле ошол жумушту алып чыгат, бирок мында орнотулган насостун кубаттуулугу 50 литрден 100 литрге чейин секундасына суу берет. Жанагы суу жок райондордо 1,5 километрге чейин суу жеңдерин тартып суу берсе болот да бул автоунаа. Через шлангбы? Через пожарный рукав менен. Пожарный. Анан бул автоунаа деле Хово автоунаасындай эле, мында алты адамдан турат күжүрмөнөсү. Бул драгер баары тең мына панорамный маска менен, ошондой эле манометр, өзү баллондон турат. Бул Кислородный баллон. Кислородный баллон, муну аба кысым менен үйлөтүлөт да. Бул муну менен ошол түтүн болгон имараттын ичинде болжолу менен 35-40 мүнөткө чейин жетет да. Бул иштөө шартына жараша, мисалы, кээ бир адам азыраак аба колдонот, кээ бирөө көбүрөөк. Жарым саат убакыт керек экен да. Жарым саат, ушундайга жетет да. Түшүнүктүү. Тигил канча метр бийиктикте? Бул 54 метр бийиктикте. 54 метр. Канча этажга чейин жетет ошондо? Ушуну 16-этаждын крышасына чейин жетет. 16-этаждын. Бунун өзгөчөлүгү берки российский техникага караганда лестницасы дагы бар экен и моундай вышкасы дагы бар экен да. Өйдө көтөрүп Могул жактан эвакуация да кыла берет экен адамды, а бул жерден болсо адамдар уже пожарный уже өчүрө берет экен да. То есть два в одном. И базасы чистый Мерседес, чистый Мерседес. Булар баягы платформасы дагы аябай күчтүү экен. Саламатсың. Акылдуу шаар проектинин алкагындагы коопсуз шаардын компонентинде кечээ бир аз адаштык, республикалык бюджет 169 347 500 сомду калды. Почти 170 миллион өзүбүздүн баягы штрафтардан түшкөн акча. Ковид убагында аябай кыйналганбыз да, кислород жок болчу. Бул переносной кислород, анан ичинде стационарный кислородный оборудование бар, эки баллон, компьютер баллон. Бул чемодан, бул термо, үшүп аткандар. Бул электроватный насос. Анан бул амбушка деп коебуз, үч размери: бул чоң кишилерге, бул орто кичинекей и бул кичинекей балдарга. Самое главное, мына аябай жакшы аппаратура да, бул портативный электрокардиограф, үч каналдык. И дагы бир жакшы функциясы бар, предварительная расшифровка кылат. Бул электрошоктук, кишилер айтат го, дефибриллятор. И чоң кишилерге тонометр, кичинекей балдарга Давление. Иши кылып, бул полный комплектация реанимобиль. Буларды азыр Бишкек шаарындагы биздин тез жардамга берип атабыз. Анан жалпы республика боюнча бөлүндү ошол 33 машина. Анан жакында февралдын аягында дагы 41 машина келет. Ал Евразиялык өнүктүрүү банкы спонсор. Общий жалпы канча скорый керек ошондо бүт жабыш? Бизде анан дагы 300 керек, ошондо биз жалпы республика боюнча муктаждыкты жаба алабыз. Алыскы жерлерге, тоолорго, бир болбосо штаттык. Бул Зеленстрой, Горсвет, Тазалык, жалпы жонунан 74 техника алдык, жана 60ы келдик. Анан много Садыр Нургожоевич, могуну американский техника. Анан баягы кол менен чыгып жүрчүбүз, булар. Анан ошого бул жакшы экен, бирок негизи карда да иштетип көрдүк, бактарды чапканыбызга. Бул чисто заводской да? Чисто завод. Эми бул автобустардын алынышын жеке президент өзү көзөмөлдөбөдүбү? Качествосун, баасын, башкасын ошентип татыктуу болуш керек беле? Могуну. Кандай экен автобус, жакшы эле экен, бирок баягы эме менен да. Ооба. Оплата. Оплата ошо безналичкага көтөрүлдү. Мына ушунун маалда киргиздик. Анан наличка болсо, биз жана транспорттун тарифин көтөрүп атат атпайбы, биз көтөргөн жокпуз. 11 сомдон кала берет. Эгер наличка төлөсө, аларга 15 сом кылып коет, что безналичкага өтсүн деп. Анан жанагы сеттерде жазып атпайбы. Туура, карта менен 10 Карта сом, менен. а тигилерге 15 кылып, э? Эртең менен водитель келип, айдоочу келип, сменаны ачат, өзүнүн картасын. Бүттү, ачып койду. Сменаны ачып койду. Анан пассажирлар моундай көк түстөгү карталар келип эле тийгизди. Тийгизип коюп кете берет. Төлөм өттү. Анан азыркы күндө Виза карта жана Эл карт картасы менен да төлөмдөр бар, банковский карталар, бул да төлөм бар. Төлөп коюп, кирип кете берет. Академиясы аялдамасы. Буяка отурбайлыбы, өз эки жагын отуруп. Кел, сиз Эми мунун эмеси бар экен. Жок, мунун качество жакшы экен. Өзгөчө бизде ушул эле жулкулдатып эле жула баштап да, анан кийин беш камера бар, полный водитель карап турат, ким эмне болду, баары карап турат. Анан мунун жакшы жери, кышында печкасы, беш печка бар экен. Бул жанагы жып жылуу, ичи жып жылуу. Анан мына аварийный немелерди карасаңыздар, авария, случай авария болуп калса, муну алсаң, анан муну менен алсаң, чабат да. Алат да, чабат. Анан могу чабат да могу. Чабат да, анан чыгып кетет. Телефондор. Заряд устройстволор бар экен, э? Шнур зарядчы бар экен, жакшы. Эми калган автобустар Анан ушундай Для инвалидов. Анан тетиги кресло, ошо коляска менен көрүнүп. Могулар? Эмблема турат. Мына инвалидтер отурат анан. Балалуу балдар. Кайра муну жаап көтөрүп отуруп, жаңы автобус айдап чыргап калат экенсиңер да. Жакшы, качествосу жакшы автобус. 1500 автобус алып берсек, ошондо бүт шаарга жетет да, булар менен кошо. Быйыл буюрса 500 алышыбыз керек. Жанагы электробустан 120, баягы 124 автобус. 120. Ошондо быйыл ар жак бери жагы 500 болуп калат да. 500 болот, да. Быйыл 500 келип калыш керек. 500. 500 өзүбүз кол коюлган, уже даярдап. Ушундай да. Заводдо электробустар. А, электробус. Электробусу бар. Эмдиги жылы ошо менен 2 жылда биз 1500 алып берсек болот. Жолдош Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн башкы кол башчысы, өзгөчө кырдаалдар, Саламаттык сактоо министрлигинин, Бишкек шаарынын мэриясынын өздүк курамы атайын техникаларды тапшыруу салтанаттуу аземине тизилди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жарандык коргоо башкы башкармалыгынын башчысы полковник Асанов. Саламатсыздарбы, жолдоштор! Эркин туруңlar. Эркин тур. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, бүгүнкү иш чаранын катышуучулары! Бүгүн сиздер менен чогуу кубанычтуу күндүн күбөсү болуп турабыз. Себеби Кытай Эл Республикасы тарабынан жардам катары гранттык негизде Өзгөчө кырдаалдар министрлигине заманбап, кубаттуу жана эң акыркы үлгүдөгү атайын техникалар алынып келип, салтанаттуу түрдө тапшырылганы турат. Кыргызстандын Өзгөчө кырдаалдар министрлигине 20 миллион АКШ доллардан ашык суммадагы гранттык негизде атайын техникаларды бергендиги үчүн Кытай Эл Республикасына жана төрагасы урматтуу Си Цзиньпин мырзага кыргыз элинин атынан жана өзүмдүн атымдан терең ыраазычылык билдиремин. Мындан сырткары 33 даана тез жардам унаалары борбор шаарыбыздын калкын тейлөө үчүн республикалык бюджеттин эсебинен сатылып алынган 120 даана автобустар тапшырылганы турат. Урматтуу замандаштар, баарыбызга маалым болгондой, климаттын өзгөрүүсү. Кесепеттүү көрүнүштөргө себеп болуп, натыйжада жер көчкөн, сел жүргөн, суу каптаган, өрт жалган табият кырсыктары элибиздин жашоосуна бүлүк салып, айрым аймактарыбызды экономикалык чыгымдарга алып келди. Мындан улам өлкө калкы менен аймактарыбыздын коопсуздугун камсыздоо күн тартибинде турган башкы маселелердин бири болуп саналат. Эгемендүүлүк алгандан тарта Өзгөчө кырдаалдар министрлиги өзүнө жүктөлгөн милдетти татыктуу аткарып, ар кандай кооптуу абалга кабылган мекендештерибиздин өмүрлөрүн, ден соолуктарын сактап келет. Мына ошол куткаруу кызматынын техникалык потенциалын чыңдоо максатында атайын техникаларды алып жатканыбыздын баары элибиздин коопсуздугун камсыздоо үчүн. Өрт өчүрүүчүлөрдүн жана жалпы эле куткаруучулардын ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу максатында заманбап техникалар менен камсыздайбыз деген убадалар чекесинен аткарылууда. Сиздер өзүңүздөр күбө болгондой, бүгүнкү тапшырылып жаткан 100 даана өрт өчүрүүчү унаадан сырткары жакында эле заманбап эки тик учак, 58 өрт өчүрүүчү унаа, 81 инженердик техника жана 34 ар түрдүү техникаларды бюджеттик каражатыбызга сатып алганбыз. Кудай буюрса, ушул февраль, март айларында Россия мамлекетинен дагы 40 даана жаңы өрт өчүргүч унаалар менен бир Ми-8 тик учагы жардам катары келе жатат. Буларды дагы суммасы 20 миллион доллардын тегерегин түзөт. Аларды дагы келери менен тапшырып беребиз. Ошентип, жалпы өлкө боюнча Өзгөчө кырдаалдар министрлиги муктаж болгон техникалар менен толук жетиштүү болуп, алдыда келе жаткан 15-20 жылга чейин техникалык муктаждыктары жоюлат десек болот. Министрликтердин кызматкерлери күнү түнү дебей күжүрмөндүк менен иштөөгө милдеттүү болушат. Мына бүгүнкү техникалар куткаруучулардын издөө, куткаруу, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана кесепеттерди жоюуга багытталган ишин жеңилдетип, ыкчамдыкты камсыздап, бир топ жарандардын ажатын ачарына жана элдин ыраазычылыгын алаарына терең ишенемин. Сиздер менен биргеликте, буюрса, куткаруу кызматында кызмат өтөөнү өзгөчө сыймык алып келгидей кесипке айландырабыз. Урматтуу мекендештер, дагы бир жакшы саамалыкка жарандарыбыздын өмүрү менен ден соолугу үчүн күн түн дебей нөөмөттө туруп күрөшүп келе жаткан медициналык тез жардам кызматынын техникалык базасынын жаңыланып жаткандыгына да азын оолак токтоло кетейин. Өлкө калкынын саны 7 миллиондон ашып, канат бутагыбыз жайылды. Ошол эле маалда саламаттык сакчыларын, айрыкча тез жардам кызматынын материалдык техникалык базасы жетиштүү деңгээлде камсыздалбай, медициналык жардамга чукул муктаж болуп калган жарандарга өз маалында жардам көрсөтүлбөй келатканы жашыруун эмес. Бүгүнкү күндө медициналык тез жардам унаалары аба менен суудай зарыл болуп турган убак. Жарандарыбыздын саламаттыгына кам көрүү мамлекеттин артыкчылыктуу багыттарынын негизгиси катары кабыл алынган. Андыктан тез жардам кызматынын материалдык техникалык базасын чыңдоо аракеттерин мындан ары дагы улантабыз. Кадырлуу Бишкек шаарынын тургундары, соңку жылдары Ордо калаада автоунаалардын саны артып, жол тыгындары шаардын күн тартибиндеги башкы көйгөйгө айланды. Автоунаалардын санынын көбөйүшү борбор калаанын экологиясына дагы терс таасирин тийгизе баштаганы коңгуроо катары кагылып келет. Жол тыгыны, экология маселеси, сыйымдуулук жагдайын эске алып, алдыңыздарда турган автобустар сатып алынып олтурат. Мына ушундай Ордо калаанын калкын убайымга салган коомдук транспорт маселеси боюнча атайын тапшырма берилип, газ менен жүрүүчү 120 автобус сатылып алынып келинди. Кудай буюрса, алдыда келе жаткан 1-2 жылдын ичинде шаарыбызга кошумча 1500 автобустарды алып берип, шаарыбыздын муктаждыгын толук жабабыз. Бул коомдук унаалардын күн суук мезгилде жылыткыч жабдыктары менен жабдылганы эл үчүн жакшы болсо, автобустардын коробкасы автомат болгондугу айдоочулар үчүн да ыңгайлуу болот го деп ойлоймун. Эң башкысы, сатылып алынган автобустардын Евразиялык экономикалык биримдигинин талаптарына ылайык коопсуздук сертификаттары бар. Урматтуу борбор калаа тургундары, шаарыбыздын инфратүзүмүн жакшыртып, көрктөндүрүү иштерин арттыруу үчүн муниципалдык ишканаларга 13 даана адистештирилген техника сатылып алынганын дагы кошумчалай кетейин. Өлкөбүздүн визиттик карточкасы болгон борбор калаабыздын келбетин жакшыртуу иштери дагы улантылат. Үстүбүздөгү жылдын биринчи кварталынын соңуна чейин дагы 64 даана керектүү техникаларды сатып алабыз. Ажайып кооз жаратылышка ээ болгон Кыргызстандын борбор калаасы дагы ошол керемет табиятка татыктуу болушу керек. Биз бул багытта болгон күч аракетибизди жумшайбыз. Урматтуу куткаруучулар, кадырлуу өмүр сакчылары, сөзүмдүн аягында мекенге кылган ак кызматыңар үчүн ыраазычылык билдирем. Элдин урмат сыйына бөлөнүп жүрө бериңиздер. Элдин ишине жарай турган бүгүнкү унаалар кут болсун. Жараткан Кыргызстаныбызды күтүүсүз кырсыктардан, оору сыркоолордон сактасын. Сиздерге жана сиздин үй бүлөңүздөргө бакубат турмуш каалайм. Бар болуңуздар.